Ата, бир жакшы анекдот айтып бериңизчи. Кандайынан айтып берейин эми анекдоттун? Анекдот деп калып турсаң, айтып берейин эми, элдин баары эле айтып атпайбы анекдотту. Эми анекдоттор турмуштан алынат го. Сөздүн кыскасы, бир эки коён. Анекдот баштала элек деле, могу козелдор эмне күлүп атат, эй? Коюңузчу, ата, эчкилер түшүнмөк беле? Түшүнмөк беле дейсиң да. Түшүнбөсө эмне, анан жыртаңдап күлүп атышат маарап келип алып? Ата, булар жөн эле жемди көбүрөөк берет деп күлүп атышат. Мындай анекдот да эми. Эки коён үйлөнүп алыптыр да. Анан үйлөнүп алып, экөө көп жыл жашайт экен. Анан көп жыл жашайт, 4-5 жыл жашаса керек, 6 жыл жашаптыр. Анан такыр балалуу болбой коюптур да. Анан экөө настроение болуп, ээрчишип алып, эмнеге балалуу болбой атабыз деп, анан аксакал эмеспиз деп жолборска барышыптыр. Анан жолборска барса, жолборстун тип ары карачы, бери карачы, сен да ары кара, сен да бери кара деп, ары бастырып, бери бастырып көрүп туруп: «Эй, жиндилер, экөөңөр тең эркек турбайсыңарбы?» — деп коет.